30 жылдан бери келе жаткан бийлик талаш процесстеринен арылып, реалдуу реформаларды жүргүзүү мезгили жетти дешет республиканын коомдук лидерлери. Эң биринчи кезекте калктын жашоо деңгээлин кыска мезгил ичинде көтөрүүнү камсыздаган экономикалык өсүш алып келген реформалар керек. Качанкага чейин биз бирибизге сындашып, бирибизге туура эмес көз карашта оюбузду билдире беребиз. Ошондуктан мен айтат элем, урматтуу кыргыз элим, бүгүнкү күндө ынтымакташып, өлкөбүздүн келечегине кичине кыпындай болсо дагы салым кошо турган мезгил келип жетти. Биз дагы өзүбүздүн жеке капчыгыбыздын, жеке өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлобой, мамлекеттин кызыкчылыгын ойлоп, ушундай кыйналып турган өлкөбүздү, же болбосо ушундай бир өнүкпөй өнүгүп келе жатабыз албетте, бирок мындай дагы да болсо жакшылап өнүгүүгө ар бирибиз салым кошушубуз керек. Ошондой мезгилде турабыз. Иш-чаранын максаты элди, аргыл саясий күчтөрдү ынтымакка, биримдикке чакырып, бир байрактын алдында иш алып баруу. Жалпы калктын тагдырын чечкен реформаларды жүргүзүүдө президент жалгыз элге таянганда ийгиликтүү күрөшө алат дешет алар. Маселен, коррупцияга каршы күрөш жана аны түп тамырынан жок кылуу үчүн мамлекет башчы менен биргелешкен коомдук мамлекеттик комитет түзүү зарыл. Президент менен биргеликте карапайым эл, мисалы үчүн ушул коомдук жарандар менен биргеликте да бул нерсени түзүп, ушунун төрагасы кылып Абдумалик мырзаны шайлап алалы деп жатабыз. Абдумалик мырза өзү абдан экономика жагын жакшы билгендиктен эң биринчи очередте ошо биздин эң негизги коррупциялык жолдон чыгуунун максатындагы бюджет маселеси да ошол бюджет маселесин дагы жакшы түшүнгөн инсан, коррупциялык жолдун бардык жагын билген инсан. Ушул адам менен ушул коомдук мамлекеттик комитет түзүлө турган болсо, президент менен биргеликте, президенттин аппараты менен чогуу биримдикте ушул нерсе ишке ашса сөзсүз түрдө бир коррупциянын жоюлушуна ишке ашат. Жерлерде мыйзамдаштыруу маселеси да курултайда көтөрүлгөн орчундуу көйгөйлөрдүн бири болду. Коомдук лидер Саадатбек Көшөгөновтун айтымында 20 жылдан бери Бишкек шаарында эле 8000ден ашуун кызыл китеби жок үйлөр бар деп эсептелген. Бизге ушул 20 жылдан бери 8000ден ашык салынган үйлөр мыйзамсыз деп эсептелинип, эч кандай статуска ээ болгон эмес. Анан президенттин тапшырмасы менен өкмөткө тапшырма берилди. Өкмөттүн ичинен мэрия да кабыл алынды. Ошонун ичинде биздин дагы сунуштардын баары эске алынып, азыр биздин маселе каралып атат. Канчалаган жылдан бери, 30 жылдан бери, эң бир жагы бир 16 жылдан бери ушу чечилбеген өттө көптөгөн маселелер бар да. Ошол чечилбей маселелер чечилбей канча миңдеген адамдар абдан кыйналуу маселесинде туруп атат. Себеби баягы өздөрү жашап атса дагы кызыл китептери жок, жол болсо документтери бар, жери жок дегендей канчалаган адамдар керек болсо шайлоого катышпай калып атат. Мынакей ошол азыркы учурда биздин абдан элди өзгөчө таң калдырган, элдерди ушундай бир кубандырган нерсе жакынкы арадагы ушул легализация маселеси да. Бул легализация маселеси жана мыйзамдаштыруу да жерлер. Келечек муунга туура тарбия берүү да маанилүү. Андыктан билим берүү жана тарбиялоо процесстеринин сапатын жогорулатуу маселеси турат. Окуу китептеринин жана окуу программаларынын сапаты ата-энелер комитеттеринин катуу көзөмөлүндө уюштурулсун деген талап эл биримдиги форумунун негизинде кабыл алынган резолюцияда да камтылган. Менин оюмча азыр эми биз мындай сындап коюш оңой мамлекетти, мындай жанагы сын айтып эле отуруш оңой, бирок мен ойлойм ар кимибиз сөзсүз мындай салым кошушубуз керек депчи. Ошондуктан мен биринчиден ошол балдардын тарбиясына деген нерсени коем. Эгерде биз бүгүн балдарды тарбияласак, кийинки убактарда буюрса келечекте ал мөмөсүн берет да. Эгерде биз аларды жөн эле кой берип кое турган болсок балдарды, андан биз келечекте эч кандай үмүт өтпөй эле коюш керек. Ошондуктан ошо буюрса ошол өзүмдүн сунуштарым бар, ошолорду айтайын деп келдим да. Эске салсак, 25 ноябрда 200ге жакын жети дубандын активист ак сакалдарынын катышуусунда эл биримдиги аталышындагы форум өтүп, жыйынтыгында кыргыз эл биримдиги штабы түзүлүп, төрагасы дайындалып, 8 пункттан турган атайын резолюция кабыл алынган. Ар кыл багыттагы көйгөйлөрдү мамлекет жетекчилери, коомдук лидерлер менен биргеликте чечүү сунуштары камтылган документтер президенттин кароосуна жөнөтүлүп, колдоо табабыз деген ишенимде турушат. Рахат Кыдыр Токтоева, Жанайдель Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.